Келип алдында эң жакшынан орунга жетишкен кыргыз аманбы? Той болсун, мейлиң аш болсун, дайым кечиккен кыргыз аманбы? Антсе дагы баарыңа бак таалай берсин Кудайым. Жалпы кыргыз калкыман амандык бүгүн сурайын. Кечигип келип жаткандар а дүйнөгө даң ушинтип кечигип барсын ылайым. Ал эм болсо силердей калкым аңырдап турайын. Агайын тууган жыйылган жалпың аңырдап турайын. Концерттин акын баштаган салты да аңырдап турайын. Баятан бери карата кундуздай болгон кызыбыз курат деп элге тамаша, улуу кичүү баарысы бул жерге келди жанаша. Элим, келсең атайын, ырдабай кайда качайын? А дегенде биринчи акын катары концерттен башын минтип ачайын. Кундуздай болгон кызыңдын жетсин деп элге добушу, акындар келип баш жагын ачып бер деген болучу. Ал колумдагы сайраган бул Токтогулдун комузу, атайын элге ырдадым филармониянын залында. Кундуздай болгон ырчыңар бүгүн болсо табында. А силерди мен куттуктаган жерим жок, токомдун добушу сүйлөп жатат деп агайын тууган кабылда. Айланайын, келген эл, баятан бери Кундуздун эми концертин бүгүн көргөн эл, силерге даң айтарым: жашыңар менен карыңар эсен болсун, жаныңар эл ичинде ардайым ачылсын таалай багыңар. Концерттин башын биринчи баштаган кезден алыңар, силерге айтам тилекти, жалпы журт кабыл алыңар. Ош, Жалал Абад, Баткен тараптан, болбосо тиягы Жалал Абадтан, Ысык Көл, Нарын, Таластан кенен элдин баарысы керилип келди бул жерге. Кундузда концерт болот деп, залга эл журт толот деп берилип келди бул жерге. Анан кээ бирөөсү баскандан эринип келди бул жерге. Антсе дагы көргөндө ыр менен айтам силерге: Кундуз деген кандай кыз, Кундуз деген айдай кыз, издесең бүткүл дүйнөдөн табылбайт балким андай кыз. Мынакей 1,5 миллиард кытайдан бир дагы комузчу кызы чыга элек, төбөлдөр чыккан орустун кундуздай ырчысын эч ким уга элек. Анткени комузу менен шаңшыган, комузу менен таңшыган кундуздай болгон кыздарды дүйнөдөн эч ким туа элек. Азырдан ырдайт Кундузум, али кызыл тилин жыя элек, кызыл тилин тыя элек. Анткени ушундай кызды өстүргөн, эрезеге жеткирген. Айланайын, кыргызым, баарыңардан айланам, жашың менен кошулуп карыңардан айланам. Башыңарда кундуздай кызыңар болсун сайраган. Анан дагы карачы, чогулушуп келген эл, бүгүн кундуздай болгон ырчыга ак батасын берген эл, мен айткан каалоо тилекке ушул элим кошулат. Болбосо кундуздай болгон ырчынын бүгүн үнүн угам деп, концертине келип бир кызыл гүлүн сунам деп, улуу менен кошулуп кары келип олтурат. Жалпы журттун баарысы талантын угуп, кундуздун алакан чаап толкунат. Анткени кыргыз деген улуу эл талантты көрсө кол сунат. Анткени бала төрөлсө, бешигин термеп ыр менен, ыр менен бала тосушкан. Кайра кыргыз өлгөндө ыр менен кошок кошушкан. Илгертен бери кыргыз эл ыр сүйгөн жандан экенбиз, талантты көрсө баалаган абалтан кыргыз бекенбиз. Элибиз талантты баалап турган үчүн таланттуулар чеченбиз. Демек, агайын тууган калкыма анан ыр ырдабай нетербиз? Мына кундуздай болгон кызыңар көктө жалган жылдызы, жөнөкөй элдин бир кызы, агайын элдин кундузу. Азыр болсоң адам катары көпчүлүктүн бириндей өтүп жатат турмушу. Антсе да жана турган убагы бүгүн маңдайындагы жылдызы. Агайын элге ырдасын Ала Тоо элдин бир кызы. Ушундай кыздын концертин көргөнү келдиң элибиз, ак батасын аябай бергени келдиң элибиз. Элибиз, дуа беришсең, анда биздин эч качан бөксөрбөйт экен демибиз. Демек, келиңиз, калкым, келиңиз, жаштарыңар сайрасын, кары журтуң жайнасын. Аны дагы көрүңүз, Камбаркан деген Камбаркан Кундузду бирге коштогон, таланттуулардын баарысын филармония топтогон. Илгертен мына кыргызым кайран мыскал кетти деп залкарларды жок. Токтогон жок залкарлар мына тирилип келгендей болуп сүйүнүп. Азыр болсо кундуздай кызыңар чыгат жүгүрүп, ал ырдаса чарчабайт, кызыл тили жүгүрүк. Ушундай кыздың өстүргөн эрезеге жеткирдим. Бул жерде жалалдай болгон атасы болбосоң, ушундай кызды төрөгөн, ак бешикке бөлөгөн Калиядай апасы. Бирок булардын кызы эмес, кундуз бул элдин кызы болду деп агайын элден аталат. Анткени агайын тууган калкына азыр кундуз баталат. Эли каалап олтурса, эмидеден такалат. Өткөндө кырдустай болгон кызыңар обон созуп келем деп, конкурста барып жеңем деп, Казакстанга барыптыр, аргендей обон салыптыр. Кыргыз кундуздун үнүн укканда казактын беш төрт жигити приступ кармап калыптыр. Көрсө, сулуулугу дагы бар, жан дүйнөсүндө ыймандуу жылуулугу дагы бар. Кундуз бүгүн ырырдайт, агайын тууган кабыл ал. Анткени комуздун үнүн сагынып, калкым коштоп келдиң баарыңар, жашыңар менен карыңар. Баятан бери силерге жаңшап өттүң адыңар. Таланттуулар чыгышсын, аларды дагы кабыл ал. Ак бата болсун биз үчүн, көңүл ачылсын да сиз үчүн. Эгерден арзыса, колду чабыңар.